Assalamu alaikum ustaz. Namazda sen Allah'ты көргөндөй намаз окуу, же Аллах сени көрүп турат дегендей окуу дейт. Суроо, биз Аллах'ты кантип көрүп тургандай окуйбуз дейт. Эми Алла Тааланы эч ким көрө албайт бул дүйнөдө. Биздин алсыз көзүбүз жарабайт. Биздин алсыз көзүбүз Алла Тааланы көрө албайт. Биздин алсыз көзүбүз балдар ушундай алсыз, териште бар көрө албайбыз. Жин бар көрө албайбыз. Алланын махлугу алар. Алла деген башка зат. Аны көрө албайбыз. Бирок бул деген сөз ушундай сезим менен окулунат. Алла мени көрүп турат деп окулуна берет. Алла мени көрүп турат. Алла Таалам мени ар дайым көрүп турат деген сезим менен окуй берет. Түшүнүктүбү? Биринчиси. Экинчиси, Алланы көрүп туруу деген Алла Таалам биз Алланы сыфаттары менен тааныбыз. Алланын кунх, Алланын акыйкатын эч ким биле албайт. Илах деген бир маанасы ошол. Анын маанасын эч ким биле албайт деген маанасы да бар. Ошон акыйкатын ошон үчүн Алланы биз сыфаттары менен тааныбыз. Ошо сыфаттардын негизинде Алла көрүп турат, билип турат деп Алла Таалага сыйынып ибадат кыла беребиз. Түшүнүңөрбү?